Салам алейкум. Ассалам алейкум. Кандай атыр, жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Так, сразу эле ишке өтөлү. Мен Жогорку Кеңештин депутаты Жолдош Аскарович, билесиң. Билем. Мен президентке талапкерлигимди коюп атам. Сен да мага жардам. Өзүң, мугалимдериң баары баш болуп, мени колдоп, мага кол коюп коесуң. Кандай дейсиң? Жок, байке, андай болбойт. Мен жана бизде иштеген мугалимдер өз эрки менен шайлоого барышат. Эй, сен мени түшүнбөй жатат окшойсуң, эй. Мен моореки карантиниңди мен күзгө чейин узартып коем. Ушул жерде отурасың, 5000 сом айлыгыңды алып, шторага акча чогулта албай, собачка кыла албай. Ошол сага керекпи? Жагабы ошол сага? Жок, байке. Эй. Мындай болбойт. Сен мени дагы түшүнбөй атасың. Надо будет, мен личный туалетиңдин ключун алып коем, эй. Балдар менен тетигерээк общий туалетке отурасың, тизилип, ортосу жак туалетиңе. Ошол сага жакшыбы? Хорошо, байке. Анда сүйлөштүк. Сүйлөштүк. Келе кол. Мен жакшы кабар күтөм сенден. Ах. Эй, бересизби карызды? Жок, азыр жок да. Карызды бересизби деп атам. Болмой. Эй, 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 эй. Берем, могу. Бир айдын ичинде 2 миллиардты котором. Ух. 2 миллиард эртерээк которону. Бербесең, өзүң билесиң. Бар. О, ая, молодец, өчүп атам. Билдимби бирдеме? Маалыматтар кандай экен? Кандидат эмнелерин көргөзсүн? Программасы кандай? Билдиң да? Булардын программасы аябай күчтүү экен. Да? Булар чын эле мамлекет үчүн иштейли деп атышат. Ой, молодец. Калганын чайдан айтып берсиң. Жок. Мен булар менен калайын деп атам. Булардын келечеги бар. Ой, ая, мен сени ушун үчүн жакшы көрөм да. Бир күн калып иштейин деп атасың да, бир күн мындай. Жок, аягына чейин иштейин деп атам булар менен. Бир жума иштеп алайын деп атасың. Ладно, мен и так эле берсе бир жумалык акчам жок. Иштеп ал, аны гана макул. Жүр, чайда ич. Жок, булардын программасы мага жакты, мен аягына чейин булар менен иштейм. Ая, булар сен үчүн эчтеке кылган эмес. Мени. Мен түшүндүм. Мен сен үчүн баарын кылганмын. Эсиңде болсун, айтып коеюн. Эсиңде. А, баса, эстеп кой. Жанагы берген менин ак айымды срочно алып келип коюп койгун. А гүл болсо сага подарок болсун. Подарка! Ассалам алейкум, туугандар. Менде бир кайрылуу бар. Мен мектептин директору болом. Бүгүн менин кабинетиме президенттикке талапкер Жолдош Аскарович деген келип, мени жана менин мугалимдеримди ага добуш берүүсүн талап кылды. Туугандар, негизи андай болбойт да, туурабы, Кыргызстанда деген. Руки, руки! Тихо. Бул деген кечирим суратуу комиссиясы. Голову ниже, бас. Айтпайсың. Урматтуу туугандар, мен сиздерден кечирим сурайм. Жолдош Аскарович эң мыкты адам. Мен негизи эле по жизни туура эмес сөздөрдү сүйлөйт окшойм. Жолдош Аскарович мыкты талапкер. Жолдош Аскаровичти шайлагыла. Кечирип койгула. Кете берейин. Хорошо, башка айтпагыла. Эй, рахмат.